Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр жана ошон эле катталуучулар. Биз буга чейинки чыгарган үйлөрдүн комментарийлерине дал ушундай чакан проекттеги үйлөрдүн чыгымын эсептеп берүүнү көпчүлүк суранышкан. Ага байланыштуу биз катталуучуларыбыздын сөзүн жерде калтырган жокпуз. Дал ушундай 3 бөлмөлүү, андан сырткары душевой коридору менен эсептелген мына ушундай үйдүн жалпы чыгымы канча, ушул боюнча сиздерге алдыда толук кандуу маалымат бермекчибиз. Бардык чыгымдары ушул фундаменттен тарта чатырына, эшик терезелерине чейинки эсептелген. Андыктан дал ушул видеонун аягына чейин бизден алыстабай кунт коюп көрүп турсаңыздар болот. Бул чакан жана тыкан проекттеги бюджетный варианттагы үй сиздер сураган, андыктан дал ушул видео сиздер үчүн. Мен сиздерге маалымат катары айта кетейин, бул үй негизи Баткен согушунун ардагери Руслан Абдулганиевдин үйү. Аталган үй Акниет Аманат кайрымдуулук фонду тарабынан жана ошондой эле жалпы элдин колдоосу менен курулган үй. Андыктан бул жерде бир аз арзаныраак эсептелиптир же башка деген суроолор пайда болушу мүмкүн. Андыктан негизи кайрымдуулук иретинде салынгандыктан балким курулуш материалдарында, уста акыларында жана башка нерселеринде бир аз суммалар минималдык көрсөткүчө эсептелиши мүмкүн. Андыктан туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Видеону биз анда баштайбыз. Башында мына ушул үйдүн долбоорун сиздерге түшүндүрүп берели. Так, урматтуу биздин катталуучулар, көрүүчүлөр, эмесе мен дал ушул башында айтып өткөн 3 бөлмөлүү бир кабаттуу үйдүн негизи эскиздик долбоору менен сиздерди бир сыйра тааныштырып өтүп кетейин. Негизи азыр башында мен түшүндүрүп айтпасам, бул видеодо сиздерге түшүнүксүзүрөөк болуп калышы мүмкүн. Үйдүн өзүнүн видеосун, ошон үчүн мен мунун проектин бир сыйра сызып чыктым сиздерге түшүнүктүрөөк болуш үчүн. Бул 3 бөлмөлүү үй негизи узун туурасы 12:6, жалпы аянты, үйдүн аянты 72 метр квадрат. Ал эми бул жерде болсо, мен сиздерге азыр түшүндүрүп берейин. Узуну 12 метр, туурасы 6 метр. Башында айтып өткөндөй зал, спальный, кухня 3 бөлмөлүү бар, коридор, анан сырткары бул жерде душевой бар. Так, эмесе эң башында эле мен залдан баштайын. Залда бир эшик бул жерде, анан 2 терезе бар. 2 терезе бар. Бул залдын узун туурасы 5 метр 10 сантиметр. Узуну туурасы 3 метр. Бул негизги бөлмө зал болду. Андан кийинки залдын жанында жанашып турган бөлмө бул спальный. Бул бөлмөнүн узун туурасын өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жагы 3 метр 15 сантиметр, ал эми бул жагы 3 метр 10 сантиметр. Спальный менен кухнянын размерлери, периметрлери окшош жана бирдей. Бул дагы ушул 3-15-ке 3-10. Мен эми спальный менен кухня деп жазып койдум. Өзүңүздөр кааласаңыздар кухняны бул жака жылдырып, спальныйны бул жака жылдырып алсаңыздар дагы болот. Болбосо кухняны үйдүн сыртына башка улап алсаңыздар да боло берет. Бул эми баягы көпчүлүк биздин катталуучулар бюджетный варианттагы чакан тыккан үйдү сурашкан. Ошого байланыштуу мен бул үйдү чыгарып атам. Спальныйдын арт жагында, үйдүн арт тарабында бир терезеси бар, эл эми эшиги болсо бул жерде. Ал эми кухнянын терезеси болсо бул жакта эмес, бул жакта үйдүн кире бериш жагында, дарбаза жагында жайгашкан, мен ручка менен көрсөтүп турган жерде. Андан сырткары санузел дагы бар бул жерде. Санузел эмес, негизи душевой, жуунуучу бөлмө деп айтсак болот. Бул жерден узун туурасы 1:6:2. Бул ушул коридордун бир башына бөлүнүп өзүнчө душевой болуп жасалган. Эң аягында коридор, коридордун туурасы 1:6, ал эми узуну 4 метр 35 сантиметрди түзөт. Негизи коридор, биз айтып өткөн ушул коридор. Бул жерде болсо коридорго кире бергендеги эшик, 2 эшиктүү брон эшик. Ал эми бул жагында болсо терезе. Мен эшиктерди чаканыраак кылып, ал эми терезелерди кененирээк кылып белгилеп бердим. Бул 3 бөлмөлүү үйдүн эскиздик долбоору, же болбосо проектиси деп айтсам болот. Сиздер көрдүңүздөр, 12:6, 72 метр квадрат, 3 бөлмөлүү, зал 5:10:3, спальни менен кухня 3:15:3:10, ал эми санузел жок, душевой 1:6:2, кухнясы, коридору болсо 1:6:4:35. Мына ушундай, эмесе алдыда чыгымдар боюнча маалыматтарга өтө берсек.
Урматтуу биздин катталуучулар, негизи бул үй кайрымдуулук иретинде көпчүлүк элдин мына ушул Руслан мырзанын согушта бирге согушкан куралдаш досторунун жардамы менен ушул ошондой эле Ак Ниет Аманат фондунун жардамы менен курулган үй. Бул жерде кээ бир нерселери бекитилбей кеткен болушу мүмкүн, андыктан силер туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Көп нерселери минимум эсептелген, анткени кайрымдуулук иретинде уста акылары кээ бир жерлеринде алынган эмес, кээ бир жерлерде өтө аз акча алынган. Фундаменттин материалдарына жалпы кеткен чыгым 58 000. Бул жерде тияк бияктан болгон жардамдар менен бол балким ушундай эсептелгендир, бирок Медер мырзанын берген ушул фонддун төрагасынан берген маалыматына ылайык 58 000 сом кеткен ошол уста акысы менен фундаменттин жалпы чыгымдарына 58 000 сом. Ошондой эле андан кийин дубалына айта турган болсок, 16 000 даана бышкан кыш кеткен. Мен орточо эсепте 5,5 сомдон эсептеп 88 000 сом чыгарып койдум. А негизи чындыгында бул үйдүн дубалыны ушул кыш заводдор, ар кандай демөөрчүлөр өздөрү беришкен, акысыз келген. 4 000 дана кышты ушул фонд өзү сатып алган экен. Мен жалпы 16 000 дана кыштын эсебин 88 000 чыгардым, анткени сиздерге түшүнүктүүрөөк болушу үчүн. Уста акысы болсо, негизи муну акысыз урушкан ошол Ооган жана Баткен согушунун ардагерлери. 16 000 дананы эгер 3 сомдон урганда уста 48 000 сом акча болмок. Андан сырткары мен жалпы чыгымдарды эсептей албадым, ошол дубал урганга кеткен раствордун эмелерин эсептегенге мүмкүнчүлүк болбоду. Дубалга кеткен чыгым ошондо 136 000 сом болду. Бул кыштын баас саны менен кыштын суммасы менен уста акысы гана бул жерде бар, сиздерге түшүнүктүрөөк болушун айтып коеюн. Жалпы дубалга 136 000. Андан сырткары крышасы, чатырына кеткен чыгымдарды айта турган болсок, бул жерде таштамай, торсун, жыгач, рейка деги эле бардыгына 58 000 сомдук ушул жыгач тактайлар кеткен, сасналар, карагайлар. Түстүү шипр российский кетиптир, 85 дана, 50 000 сомго алыныптыр. Бул дагы ошол фонддун өзүнүн берген маалыматына ылайык мына ушундай. Уста акысы минимум эсептелип 18 000 сомго жаап бериптир. Мына ошентип жыгач, шипр, уста акысынын жалпы эсептегенде 126 000 сом каражат чатырына кеткен. Ошону менен бирге комнатадагы счашка, швак, монтаж, штукатурка, ушул кара швак бардыгы ишинде кызмат акысы менен 66 000 сом болуптур. Үйдүн ички сырткы отделкасы, жалпы материалдары уста акылары менен кошо эсептегенде 132 000 сомго чамалаптыр. Бул албетте абдан мындай аз эсептелген, анткени ушул усталар дагы кайрымдуулук иретинде абдан арзан жасап беришкен. Терезелерди дагы өзү мындай баалап гана айтыптыр, негизи булар дагы атайын спонсорлор тарабынан, демөөрчүлөр тарабынан берилген. 5 дана терезе эгер 5 000 эсептей турган болсок 25 000. Ал эми эшиктер, бул жерде к калып кетиптир, кечиресиздер, эшиктер 5 дана 40 000 сом мына ушундай эсептелген. Негизи ушул азыркы биз айтып өткөн мынабул жердеги счашка, 66 000, монтаж, штукатурка деген жерден баштап мынабул эшиктерге чейин 263 000 сом сарпталыптыр. Эми мен жалпы чыгымды сиздерге эсептеп берейин. Бул жерде фундаменттин материалдарына 58 000 сом кетти, баягы өзүңүздөр көргөндөй. Дубалга жалпы 136 000 сом кетти, ал эми крышага 126 000 сом. Жалпы шубактын отделкасына, айне кешиктерге 263 000 сом акча сарпталды. Муну ошентип жалпысынан сиздер көргөн 3 бөлмөлүү үй дүн ушул баштан аяк бүтүшүнө чейин до ключ, мындайча айтканда 583 000 сом акча каражаты эсептелди. Албетте бул сумма сиздер ойлогондон бир канча аз болушу мүмкүн, анткени бул жерде уста акылары көп жерлери эсептелген эмес. Андан сырткары усталардын тамак ашы дагы эсепке кирген жок. Бул үй негизи кайрымдуулук иретинде мына ушул Баткен согушунун ардагери Руслан Абдулганиевдин үйү. Мына ушундай биз сиздерге 3 бөлмөлүү чакан бюджетный варианттагы үйдүн чыгымдарын эсептеп бергенге аракет кылдык. Кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз, бирок сиздерге приблизительно орточо эсепте мына ушундай каражат менен 3 бөлмөлүү үй салса болот деген ойду айткыбыз келди. Албетте кээ биркилер балким өзүнө чакан үй салгысы келет, кээ биркилер балким ушундай 3 бөлмөлүү
временка салайын деген ойдо болушу мүмкүн. Андыктан дал ушул видеонун ссылкасын, шилтемесин досторуңуздарга бөлүшүп, сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырып койсоңуздар болот. Ошондой эле эгерде сиздердин дагы өзүңүздөрдүн ой пикириңиздер, сунушуңуздар болсо, же болбосо өзүңүздөрдүн үйүңүздөргө канча кеткендерин дагы комментарийге калтырсаңыздар болот.